куроодогу койлорго 2 аюу кол салып, алардын ичинен 67 койду чайна өлтүрүшкөн. Окуя 22 июлда Ош облусунун Каракулжа районуна караштуу Бештерек жайлоосунда койчу Куштарбек Сабиржан уулунун короосунда болгон. Бул тууралуу бүгүн 31 июлда Супер Кежи порталына Кашка жол жайыт комитетинен билдиришти. Чабан койлорду жеп жаткан аюуларды көрүп, коркуп качып жөнөгөн. Жолдон чалынып жыгылып, колун сындырып, эс үчүн жоготуп койгон. Алардан башка кишилер зыян тарткан эмес. Жергиликтүү бийлик тиешелүү түзүмдөргө аюуларды жайлоодон алыстатуу тапшырмасын берди. Жаратылыш паркында расмий түрдө 3 аюу каттоого алынган. Бирок божомолдорго караганда аюулар көбөйүп, саны 4 жеткен. Кара Шороо жаратылыш паркынын аянты 845 гектар. Парктын аймагында Тянь-Шань күрөң аюулары байырлайт жана кызыл китепке кирген жаныбарлардын башка түрлөрү да көп. Эскерте кетсек, аюулар кол салган октябрь айылындагы Бештерек жайлоосу менен аюулар байырлаган Өзгөн районунун Кара Шороо мамлекеттик улуттук жаратылыш паркы чектеш жайгашкан.